Москва жамааты. В общем, Черри Аризону билесиздер. Китайский машиналардын самый продаваемый машинасы, эң эле продаваемый ушул, туугандар. Да. Цвет дагы сонун экен, мындай металлик деп коем, либо мокрый асфальт деп коеюн. 2023 жылкы, туугандар. Тариф комфорт плюс 23. Пробег канча дедик? 230 миң пробегте. Комплектация бул жерде жакшы. Эмнеге дегенде, как минимум 360 камера, панорама, слепые зоны, бесключевой доступ, автозапуск жана башка нерселер бар. Туугандар, мындай машина азыркы учурда, жакшы түшүндүрүп берейин. Өзүнүн кыргыз туугандардын атында экен. Лизингде экен, да. Лизингке чыккан экен. 6 ай төлөмү калган дейт. 1,5 миллионго бааны коюп атат, туугандар. 1,5 миллионго бааны коюп атат. 1,5 миллион берсеңиздер, ошо 6 айын кошуп сразу жаап берет экен. Но деген жери бар, туугандар, билесиздер. Сразу жаап, досрочный кылып жапкан убакта деле примерно там бир жуманын тегерегинде чыгарып берет машинанычы, туугандар. Бирок сиздер ким алса дагы машинаны жакшылап барып, алдында договорду кылып, андан кийин алыңыздар, туугандар, да. Ушундай деп атат. Досрочный кылып жаап беремин дейт. 6 ай убактысы калган дейт, туугандар. Ушундай. Бир сыйра сиздерге обзор кылып берейин. Карап туруңла. 23 жылкы, 2023, тариф комфорт плюс бул машина кирет, билесиздер, туугандар. Пленкалар бир аз эскирип калыптыр, базар жок. А так жакшы экен. 290 миң пробегте, 290 миң деп коем го. 290 Т дегенди билесиздерби, эмне деген? Крутящий моменти болот, жамаат, ол. Мынакей, жамаат. Бир баа бериңиздер. 23 жылы, тариф комфорт плюс, выкуп жок, только наличкага, туугандар. Бирок ошондой 6 ай остаток калды дейт. 6 айдан кийин ошо 6 айын кошуп сразу жаап берет экен да. Машина жакшы экен, баягындай 3D ковриктери менен экен, кымбат ковриктери менен экен. Бесключевой доступ бар бул жерде. Комплектация жакшы бул жерде, туугандар, базовый эмес, самый топовый десем деле жаңылышпайм. Электропривод, память саммиттеринен бери бар, Sony бар, подогрев бар, обдув бар, мультируль бар, круиз контроль бар. Мынакей, жамаат, туугандар, обогрев лобовой дагы бар, 360 камера, короче, жирный комплектацияда. Самый главный, жамаат, 1,5 миллион деп атат. Лизингден полный чыгарып бер деп туруп, анан кийин акчаны бериңиздер, туугандар. Ушундай. Суроолор болсо, через телефон чала бересиздер, жамаат.